Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Ушул келаткан атты тартабыз, туугандар. Ушул келаткан ат Кара Суунун Кыдырша айылында Асылбек акадан чыгат, достор. Таза нукура кыргыз жылкысы эфирде болот. Мүнөздөмөсүн атка болгон, туугандар. Баардык тарабын көрсөтүп берип айталы, аттын аты кандай экен, каяктан келген урук, туугандар. Ошол боюнча сүйлөйбүз. Анда атты көрүңүздөр, достор. Жоон жолпу келген ушул жерде ат боюнча маалыматты айтып баштайлы. Асылбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Шүгүр, шүгүр, Замыр. Ден соолук жакшыбы, ака? Шүгүр, Аллага шүгүр. Жерде атыңыз эфирге чыгат экен да бүгүн, а? Ушул ат чыгат. Жаныбар аттын жоон жолпусу экен, ака. Аттын жиндиси. Аттын жиндиси. Бул ат каяктан келген, ошол боюнча бир маалымат бериңичи, ака. Ат кандай ат негизинен? Атты негизи жашына келе, а? Жаштан баштап мындай айтып баштайлы, ака. Ат таза 7 жаш. 7 жаш. Ооба. Төрт асы. Төрт асы. Улагына жоон. Кепилдик бар. Ооба. Бастыра бер, бастыра бер. Улагына кепилдик бар. Улагына кепилдиги менен. Бул өзү каякта чабылган ат, каяктын аты таги? Бул түгү. Түбү Жалал Абадтыкы, Замыр. Жалал Абадтан келген. Түбү. Жанагы Жалал Абад Бастыра. дегенде эле мындай болуп калды да, ака. Жалал Абадта дакан урук, Жалал Абадта соркоёндун линиясы деп. Бул атта линия барбы? Бул дакан пакан жок буда. Дакан жок, а? Таза кыргыз. А. Таза кыргыз жылкыдан. Бирок көчтү көрүп атасың, а? Ама көчмар экен ат. Ат азыр жакыныраактан ам тартабыз аны. Жакыныраактан айландырып бир көрсөтөбүз. Мындай. Арканкы санеттери дагы келишкен экен да. Моюн, көкүрөк, баары жогу келген. Токтоп тур эми. Токтоп турчу. Мына, достор. Ат багууда турду, Замыр. Азыр багуудабы ат? Бүгүн чыкты да азыр. Полный тартты. Айландырып көрсөтөлү. Бул аттын Жакыныраак тарткын да. Мынау азуусу өзү чоң десең, мына тиши. Тишин көрсөтөлүчү. Билермандар, сынчылар көп да бизде. Ошолор. Шарт эле сын айтат, а? Шарт эле сын айтат. Бул азуу эми кубаты күчтүү аттын азуу чоң болот деп калат го. Анан Кубаттуу ат. Кубаттуу ат, бирок мына тиштери али жаш. Токтон, токтон, бир көрсөтөлү, ака. Өзү 3,5 жашта, 4 деп койдум. Ама азуу чоң экен, а? Азуу чоң. Чоң Ана азуу. мына буту, колу баары таза, Замыр. Мына жакыныраактан тартып койсоң. Мына, туугандар. Буту, колу таза. Бул атты багуудан чыгарсаңыз чабабы, чаппайбызбы, ака? Буну суутуш керек, жок. А, чаппайбыз. Ат суу элек, ана бастырыш керек да муну. Бастырып, Канча күндө ушундай деңгээлге толду, ака? аркасын бурасың. Бул кудай кааласа курукта турган экен атчы. Азыр менде азыр 25 күн жеди да. 25 күндө ушундай толду, а? Өзү көчтүү ат. Мындай эле күчтүү бербедим бирок. Бирок берип аттым да курукта. Бирок жегендери жакшы. Жегендерге сөз жок. Сөз жокпу? Аттын көчү эм жайында. Ушундай бастырып, арзыбек, бияка өйдөрөөк. Биз Бою канча чыгат, ака, бой? Бою 1,58, 59 да. 58-59 сантиметр. Мына арканкы санеттерин көрүңүздөр. Нарыраак бастырып. Чу да, э? Мына Достор. бала дагы атты камыраак минет өзүчө. Бир баягында күчтүү адам минсе, ат негизинен чакчаңдайбы, ака? Мен өзү чабан десем, Москвага кетип калды да. Ошол жакшы минет эле. Ha, бери. Эми көргөндөр Бирок билет, көргөндөр аттын кандай экенин шарт эле көрүп эле билишет. сынап коюшат. Баскандарын көрөлү. Көкүрөктөрү азыр туяктарын дагы жанынан, жакындан тартабыз. Таза туяк, ака, а? Таптаза, бар жок, кудай кааласа. Туягында минус жактар жокпу? Жок. Чүдө. Ат туруп калганга. Туруп калганга кичине неме болуп атат, а? Арага бастыра берчи жолго. Жолго чыкчы. Ана, достор, жолдон дагы бир аттын ошак өт. Мына жанагы жолго эле тартууну туура көрдүк, достор. Эми ат боюнча бул кандай өнөрлөрү, мындай соорундарды алган атка киреби, ака? Соорундарды алган бекен? Я бул соорундарды алган, Замыр. Соорундарды алган, а? Анан муну берген адам тааныш адамдан алдым. Анан суутуп эле коркпой, любой улакка чабасың дедим. Любой улакка. Жалтанбай кире бекен, ака? Алды арка, любой жагы. Алды арка кете берет, а? Ооба. Аламан улакпы? Аламанды. Теке улакпы, а? Ооба. Палбанга, кудай кааласа, ылайыктуу, ака, палбанга. Палбандын аты да, жаным. Палбандын аты. Кудай кааласа. Атта жанагындай Ала. терс өнөрлөрү жокпу? И ошонусун айтып коеюн, а. Жаш балага дагы жоош. Жаш балага жоош. Мен бул азыр жүгүрөм эле деп атат да. Жаш балага кароого жоош, жеп ичиши баары жогу жайында. Оозунун жумшактыгычы? Оозу дагы жумшак, ондой эле каттык эмес. Катуу эмес. Өтө каттык эмес да. Так, мындай токтоткондо. Пайпакты жакшы байлатат. Айпак сайпак полный байлатат. Мына, достор. Эми Туяктарын. Казыктарын тарткан. Казыктарын жакындан көргөзүп коелу. Көкүрөктөрү. Азыр эми чуркатканга болбойт да, ака, а? Үйүрү дагы бар. Үйүрү дагы бар. Ооба, үйүрү дагы гарантия. Мына, үстү башы. Жанар. Ама ат формада экен, а, форма. Форма жайында, таза. Стойка, Да. стойкалар жакшы экен. Таза, жакшылап суутуш керек. Мына, чабыш керек. Чаба бериш керек. Мында басырып. Жылоолотуп койсок болобу? Жылоолоп койсо болсо керек, а, болот. Мынау жылоолоп тарасың бар керек мындай кылып. Ана бир какчы, мынандай. Кагып көрчү. Чаппа, чаппа, эй, болду, болду, чаппа. Бияка. Бияка дагы бир жа, ошондой кылып эле, азыркыдай, мында болсун. А, болду, болду, болду. Болду, болду, чаппа. Болду. Ошондой тартып кете берейин. Күчтүү, күчтүү адам минсе, ака. Бул ат дагы ачылып кетти да, а? Ачылат, кудай кааласа. Караңыздар, достор. Токтоп тур, биз жакыныраактан тартабыз. Жакыныраак баралы. Мындай бастырып кете бересиң. Бастыра бер. Секен бастырып. Мына. Ушунчалык болот да. Чатаяктары жакшы, а? Жайында болду, кудай кааласа. Ака, бунун баасы канча болот? Бунун баасыны 4200. Келиштирип айтканда. 4200. 4200 доллар. Орто баа. Орто баа. Кымбат эмес. Арзан дагы эмес. Бирок атка караганда акчасы арзан. Мындай аттар Бери бастырчы. ким алса да рахмат айтат. Мына, достор, көрүңүздөр. Кличкасы барбы, жокпу? Кличкасы Бөрү бунуку. Бөрү. Асылбек аканын Бөрү деген ушул улактын аты Болду, чаппа, болду, бекер эле кыйнабай. чыкты. Кемин өзүңүздөр алдыдагы номерге чалып, эки номер коюп койдум, достор. Ошол жерден сурасаңыздар болот. Жооштугу жоош, ака, а? Жооштугу гарантия, жаным. Бир туяктарын кармап көрбөйсүзбү? Токтоп тур. Ала берейинби? Кармап неме кылың эле, ака. Кел. Кел. Мындай эле кармап кое берейин. Мындай эле. Мына. Тээп тиштебейт, а? Жок. Ана. Басаң кетсери. Уа суа деген ондай нерсе жок. Мындай жок. Таптаза бар. Главный, казыктары күчтүү экен да, а? Казыктары мощный. Караңыздар. Мойнам узун бирок, а. Бөрү. Бир үстүн тартып койчу. Үстүн мындай тартып койгон да. Мына жалды мындай кылып көрсөтүп койгон, кармап туруп. Ошондой көрүнөт экен да. А үстү. Үстү эми 1,5 карач. Муну өзүң бир минип көрбөйсүң, жаным. Жок, мен азыр неме болбой атат. Үстүнө Мингенге, бир ака. көрөт элең деген да. Кайра бастыра берем. Бирок неме болуп атат? Жакшы экен, ака. Барып сразу асып кой, а. Асып кое бер. Кечке турсун. Чу дейм. Ошондо 4200 доллар кеми бар, а? 4200 доллар. Болду, ака. Соодаңызды берсин анда, ака. Өзбекстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан 100% кепилдиги менен. Кепилдиги. Доставкасы. Доставкасы менен, а? Ооба. Болду, доставкалар, сүйлөшүү жолдору бар. Андыктан, туугандар, чалыңыздар.